Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Адаттагы эле бүгүн сиздерди эпидемиологдук кырдаал менен тааныштырып өтөйүн дедим. Кечеги бир суткага бүгүнкү күндө жаңы 12 учуру катталды. Ошондо жалпы бүгүнкү күндөгү Кыргыз Республикасындагы ушул COVID-19дун козгогучун тапкан жарандардын саны 228ге жетти. Анын ичинен Бишкек шаарында 30, Ысык Көл областында 3, Жалал Абад областында 80, Нарын областында 5, Баткен областында 4, Ош областында 105, Ош шаарында 6, андан кийин баардыгы болуп 128. Анын ичинен кечээ күнү 23, жалпысынан 23 киши оорудан айыгып чыгарылды. Төрт киши мурдагыдай эле өлүмгө дуушар болгон. Бүгүнкү күндө ооруда больницада жаткандардын саны 201. Анын ичинен 10у мындай оор абалда турушат, бирок алар ИВЛда эмес, жөн эле кислород менен дем алышып атат. Мындай кечээ күнкү, бүгүнкү бир суткада болгон 12 кишинин баардыгы Ош областында. Булардын ичинен, тилекке каршы, ошол 12нин ичинен жети кишини медициналык кызматкерлер болуп атат. Бул медициналык кызматкерлердин төртөө, бирөө врач, үчөө медсестра, жанагы кечээ айткан Ноокат районундагы обсервацияда жаткан кишилерди, мындайча айтканда, медицина жактан камсыз врачтардын арасында жана медсестралардын арасында болуп төртөө болуп атат. Андан тышкары берки Ош шаарындагы жугуштуу ооруларда иштеген, мурда пайда болгон жарандын ошол коллегаларынын ичинен бир врач, эки медсестра, андан башкалары үйдөгү контактныйлар болушат. Анан бир киши умрадан келген, хаждан келген кишилердин контактный болушат. Алардын биринде дагы клиникалык белги жок, бирок ошол вирустун козгогучу аныкталган. Алардын баары бүгүнкү күндө ошо обсервацияда тургандан кийин бир алып барып туруп, инфекционный, жугуштуу оорулар больницага жаткырдык. Бүгүнкү күндө баардык тест системалар жетиштүү. Дагы бир жакшы кабар: кечээ күнү биздин өнөктөш, эң бир жакын, мындайча айтканда, Россия Федерациясынан атайын баягы жетишпеген ПЦР лабораториясынын компоненттери келди. Мен ойлойм, бул эки өлкөнүн жетекчи президенттеринин атында болгон алкагында келген бул ПЦРди учурдан пайдаланып, мен биринчи Россия өкмөтүнө, андан кийин ошол жердеги Роспотребнадзордун жетекчиси Попова Ольга Юрьевнага чоң ыраазычылык билдирип кетет элек. Бул дагы көрсө өтө чоң жардам. Атайын борт менен кечээ күнү келишти, биз бүгүн кабыл алдык. Бүгүнкү күндө Белоруссиядан келди. Жалпысынан 23,5 миң анализге тест система бар. Бул жеринде биз коркпой калсак болот. Бүгүнкү күндө жанагы консервированный пробаларды 2 күн ичинде биз лабораториянын адистерин үч сменге өткөрдүк. 2 күндүн ичинде, кудай буюрса, ошолордун баарын тазалап, тактап, баарын эме, ошолордун баарын тактап туруп анализден өткөрөбүз, баягы көптөн бери туруп калгандардын баарысын. Ал эми жанагы жакын пайда болгондордун баарысын күнүнкүсүн күнүндө тез арасынын ичинде аныктап атабыз. Мына кечээ обсервацияда жаткан Ак Кемеде, анан Горденде, андан кийин мына Достукта жаткандардын, ошолордун баарын алдык. Ошолордун арасында дагы Ак Кемеде бирөөнү, Достукта үчөөнү, Горденде бешөөнүн арасында ушул оорунун козгогучу бар экенин аныктадык. Бүгүн аларды өзүнчө, калгандарын баарын чыгарабыз дагы, ошолордун тесный контактта болгондордун өзүнчө жаткырабыз, ал эми положительный чыккандардын өзүнчө жаткырып туруп изоляция кылабыз жалпысынан. Анан кийин баягы үйгө чыгып кеткен кишилердин баарысынын адрестерин тактап, ошол жергиликтүү медициналык кызматкерлер менен жергиликтүү милицияларга, укук коргоо органдарына бердик, чтобы алар үй эмесин, мындайча айтканда, эрежесин, домашний обсервацияны сактаганга, биз көзөмөл алганга ошолордун баарысын жибердик. Эгерде мүмкүн болсо, эми расмий тилде. Добрый день, уважаемые соотечественники! Как всегда, я хотел бы ознакомить вас эпидемиологической ситуацией. Эпидемиологическая ситуация по коронавирусу в Кыргызстане остается напряженной. За сутки зарегистрировано 12 новых случаев. Поэтому это только в Ошской области. В целом по республике сегодня количество положительных результатов, зарегистрированных, составляет 228. Из них по городу Бишкек 30, по Джалал-Абадской области 80, по Иссык-Кульской области 3, по Нарынской области 5, по Баткенской области 4, по Ошской области 105, по городу Ош 6. В целом 228. Значит, из них, значит, вчера выписано в целом 23 человека. Как уже вчера отмечал, 4 летальным исходом. Сегодняшний день находится 21 больной в стационарном лечении. Из них, ну, средней тяжести находится 10 человек. ИВЛ ни один не находится, а находится кислородным аппаратом дышит. В целом из этих 12 человек, к сожалению, должен констатировать, 7 составляют медицинские работники. Из 7 четверо находились в Наукатском районе в обсервации, были контакты с вчерашними 42 положительными результатами. Они: один врач, три медсестры. Сегодняшний день у них положительный, они изолированы в инфекционном отделении. Кроме того, еще трое, один врач, двое медсестры, они были контакты с врачом, у которого положительный результат в Ошской инфекционной больнице, и остальные контактные по этой семье, и один приезжий из Хаджи, контактный из Хаджи. В настоящее время у всех клиника отсутствует, но результаты положительные. Поэтому мы сейчас их изолировали, инфекционное отделение, госпитализировали. Они, соответственно, будет назначено лечение и будет получать лечение. Сегодняшний день тест-системы проблем нет. Вчера поступила, значит, специальным рейсом из Российской Федерации груз. Я должен отметить, что в рамках договоренности между нашими государствами во главе президентами, и они нам оказали помощь, доставили недостающие компоненты тех тест-систем ПЦР. Тем самым мы сегодняшний день, еще из Беларуси поступило, и в целом хватает нам на 23,5 тысячи анализов. Тем самым у нас сегодняшний день работа усилена, лаборатория переведена, значит, трехсменный режим работает, и потом метод пулирования, то есть вот этот метод из 10 пациентов один, значит, значит, посуду, сосуды, и они делают анализы. Если отрицательный, сразу мы на десятерых ставим отрицательный. Если положительный будет, всех десятерых повторно будем проводить, у кого есть положительные результаты. Наша цель в ближайшие двое суток, то оставшиеся более 6 тысяч консервированных закончить и начать ежедневные. Кроме того, мы каждый день те были прибывшие контактных исследуем и проводим исследования. У нас находящийся в обсервации Аккеме, это гостиница Горден и это сам Достуке, мы проводили исследования, среди них, это обсервационных, обнаружены положительные результаты. В частности, Аккеме 1, Гордене 5, Достуке 3. Сегодняшний день мы их, тех положительных и их с ними контактных, изолируем отдельно, остальных сегодня выписан под домашней обсервацией. При этом обязательно берем обязательство соблюдения всех правил домашней обсервации и передаем списки по месту жительства правоохранительным органам и группам семейных врачей для дальнейшего наблюдения за их состоянием здоровья. Чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү биздин басма сөз жыйында биз алдын ала суроолорду алдык элек, саат бүгүнкү 7:30га чейин. Анан алардан бир топ биздин массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнөн суроолор келген экен. Анан ошолордун арасынан биз бүгүн басма сөз жыйынга 40 мүнөт убакыт бөлөлүк. Анан ошол 40 мүнөт, анткени башкалардын дагы убактын албай, анан сиздин дагы убактыңызды албай, ошол 40 мүнөттүн ичинде суроо жоопко өтүп, анан буюрса, биздин ушул жарандарга жеткиликтүү кылып маалымат берсек, мындан сырткары. Ошол биздин кесиптештерден бир редакциядан бир нече суроо келген экен. Алардын арасынан кыскартып, башкаларга да мүмкүнчүлүк берип, анан тандап, баарына тең көңүл буруп, ошондой бир тандап берсек. Уважаемые телезрители, радиослушатели, к нам поступили очень много вопросов, и мы на сегодняшнюю пресс-конференцию уделяем 40 минут, так как мы, чтобы не занимать другое время и чтобы не занимать других тоже, да. И мы выбрали из редакции несколько вопросов, из разных редакций. И, например, от одной изданий было несколько вопросов, и мы, наверное, прочитаем только из них некоторые и дадим шанс другим, возможность тоже. Сабирдин Токтосунович, Ала Тоо 24төн. Коронавирус инфекциясын жуктуруп келгендер менен контакт болгондорду канча категорияга бөлдүңүздөр жана ошол контакт болгондордун баарын обсервацияга жаткырдык деп айта аласыздарбы? Биздин бекиткен алгоритмге карата эки группага бөлүнөт: биринчи категориядагы жана экинчи категориядагы. Биринчи категорияда контактныйлар — бул үй бүлөлүк контактныйлар, жакын болгон контакт, үй бүлөсү жана кошуналары. Экинчи — башкалар деп коебуз. Булар жанагы мындай мероприятияга келген же болбосо куда сөөктөрү, сырттан келгендерди. Анан кийин биринчи категорияны обязательно биз контролго алабыз дагы, аларды ПЦР анализ алып туруп, ошо менен результаты менен чыгарабыз. Ал эми алыскы туугандар, экинчи категориядагыларды, буларды дагы көзөмөлгө алабыз. Аларды экспресс тест анализи менен, ошону менен гана контроль кылабыз. Вопрос тоже от журналистов. Перестали озвучивать цифры на уровне районов. Пожалуйста, озвучивайте цифры по районам, общая статистика на сегодня, а также изменения за день по заболеваниям, выздоровлениям и смертям. А вообще просим публиковать эти таблицы на вашем сайте. Это мы даем ежедневно. Для чего по районам? Чтобы дома этих людей узнать или что? В области даем, инфографика есть. Возможно ли это сделать? Это возможно. Я могу тоже сейчас, значит, прочитать и информировать вас в разрезе районов, но из-за экономии, значит, времени я поэтому остановлюсь по областям. У нас в сайте висит вся информация, это Медкейджи, поэтому в сайте можно ознакомиться в разрезе районов, городов полностью информация, значит, сколько пациентов, сколько выписано, находящихся в настоящее время, и потом положительными результатами, состояние больных, все это таблица, табличный вариант находится на нашем сайте MedKG. Спасибо. МТРК «Мир», Александра Мучкина. Насколько с точки зрения медицины безопасно отправлять почтальонов разносить пенсию по квартирам и домам? Какие должны быть предприняты меры, чтобы не допустить массового заражения пожилых людей? Почтальоны вполне могут быть теми самыми разносчиками вируса. Риски есть везде. Почтальоны снабжены СИЗ, антисептиками, масками, перчатками, машины дезинфицируют. Работа ведется их руководством Кыргызпочтасы. Да, это действительно, сегодня вы сами знаете, у нас в городе объявлен чрезвычайное положение, многие транспортные средства и даже людям запрещено, чтобы ходили по улицам. Мы решили через почтамт, почтальонами, с ними проводили инструктаж. В первую очередь они соблюдали меры предосторожности, и они были обеспечены средствами индивидуальной защиты, соответствующие дезинфицирующие средства обработки. И поэтому самое главное, максимально они были соблюдены правила безопасности, и чтобы они, когда доставляли, четко соблюдали те инструкции, которые мы их обеспечили. Вопрос от информационного агентства «Кактус Медиа». Какие прогнозы по снятию режима ЧП после 15 апреля, если в Кыргызстане только начинает расти количество заболевших? Мы понимаем, что не вы решаете напрямую, но какие прогнозы, насколько могут продлить? Ну, прогноз сейчас давать рановато, поэтому сейчас как раз вот это осталось 8 дней. В течение 8 дней, как сложится эпидемиологическая ситуация, мы потом вносим предложение на республиканский штаб, республиканский штаб примет решение о продлении или о снятии, значит, чрезвычайного положения. Заявлялось, что у некоторых закончился инкубационный период, поэтому в Бишкеке усилили меры. Если люди в обсервациях или в больницах, то чего бояться? Чем это грозит? Просто знаете, что вот сейчас мы расследуем каждый случай. Вот 14 дней. Обсервациях мы держим. Потом еще по рекомендации ВОЗ еще 14 дней хотя бы были изолированы в домашних условиях. Потому что в целом 28 дней, ну, иногда у кого-то проявляется где-то через 8, через 10 день, у кого-то позже. Это индивидуально зависит от иммунитета, от состояния организма того человека, у кого обнаружено. Поэтому сейчас вот мы даже вот в больнице, которые получили 14 дней, получили результатом анализом, мы их домой не отпускаем. Специально выделили помещение, вернее, например, в Джалал-Абаде курорты сняли, освободили, и, значит, один коттедж, чтобы они еще 14 дней находились до полного отрицательного, значит, вернее, вот до полной изоляции, чтобы они соблюдали. Если домой попадет, возможно, реинфекция, то есть повторное заражение может быть, поэтому мы их изолируем отдельно еще 14 дней после выписки из больницы. Когда ожидается пик заболевания? Назовите хотя бы декаду или месяц. Ну, это трудно сказать, понимаете, в чем дело? Это вот конкретно какой неделе. Мы сейчас занимаемся прогнозом, в ближайшее время дадим прогноз, вот тогда я озвучу тогда. Были заморожены примерно 8 тысяч проб, то есть этих людей отпустили, или они до сих пор в обсервациях или на домашнем карантине? Получается, что если они не на карантине и не знают, что заразны, то они продолжают заражать всех вокруг? Это 8 тысяч законсервированные пробы, отобраны после, когда от 13-16 числа они приехали, мы их взяли, из-за отсутствия нехватки этих систем мы законсервировали. Сейчас, я же говорил в своем выступлении, что мы сейчас начинаем пулирование и полностью завершаем, не выбрасываем, до конца каждой проверки будем исследовать образцы. У нас адреса есть полностью, и мы, значит, при случае положительного появления, мы их в окружение будем искать. Поэтому сейчас в течение 2 дней мы должны это завершить. Поэтому мы перевели, значит, трехсменный режим работы лаборатории. И сегодняшний день 9 лабораторий работает. И в день больше 1300 дает анализов. В ближайшее время, если мы пулировать начнем, в течение 2 дней мы закончим этот законсервированные пробу и, соответственно, даем заключение. Телекомпания НТС, Нурзада Сыдыкбекова. Кыргызстанда тогуз медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган эле. Алардын абалы кандай болуп калды? Негизи эле кооптуу аймактарда иштеп жаткан дарыгерлерге кошумча акы качан төлөнө баштайт? Айрымдары жада калса айлык маяналарын ала албай жатканын айтышууда. Ушул чынбы? Тилекке каршы, мен айтышым керек, бүгүнкү баягы тогузуна дагы 2 күндө кошулду. Бүгүн деле айттым, жети киши кошулуп, жалпы медициналык кызматкерлердин бул коронавируска чалдыкканы 19 болду. Булардын клиникалык симптомдору жок, мындай айтканда, жөн эле, ну, мындайча айтканда, козгогучу табылган. Алардын баары бүгүнкү күндө ошол жугуштуу оорулардын бөлүмдөрүнө жайгашып жаткырышты, антивирустук препараттарды алып атышат. Андан тышкары, жанагы бүгүнкү күндө атайын эсептеп чыгып, бизден, өкмөттөн бөлүнгөн акчадан, биринчи эмеде, жанагы эпидфонддон бөлүнгөн кошумча айлык маянаны бергенбиз аванс катары. Мына азыр март айындагын беребиз, анан апрель айын эсептеп туруп, 132 миллион сом эсептедик. Азыр орточо эсеп менен врачтарга 45 000, жанагы жугуштуу ооруларда жаткан жерлерге 45 000 врачтарга, 43 000 сестраларга, 41 000 тегерегинде жанагы, мындайча айтканда, младший медперсоналдарга. Андан тышкары, экинчи группа, булар жанагы эпидемиологический бригада деп коет, очокто иштегендер, андан кийин обсервацияда иштегендер, андан кийин жана СКПда иштегендер. Бүгүнкү күндө баарын эсептеп, бүгүн, тилекке каршы, банктар, коммерческий банктар иштебейт экен, эртеңден баштап акчаны которо баштайбыз. Ал эми айлык маянаны февраль, март айларын баарын толугу менен алышты. Ал эми кошумча айлыкты болсо бүгүн карап жата, эме, бүгүн, эртеңден баштап уже төлөй баштайбыз. Дагы бир суроо. Кечээ күнү дагы айрым массалык маалымат каражаттарында да жазып чыгышты эле, Кыргызстанда ушул коронавирусту дарылоо боюнча препараттар түгөндү, түгөнүп баратат. Ошол маалымат канчалыкка дал келет, чындыкка дал келет? Бул кечээ эле айттым эле, жанагы тастыкталган маалыматтарга таянышып алып, ушундай фейковый эмелерди беришип атат да. Бүгүнкү күндө 177ге кише турган запасыбыз бар. Анын үчүн ар бир областтык больницаларда. Антиретровирусный препараттар бүгүн жетиштүү. Мындан тышкары, биз жанагы атайын бөлүнгөн, ковидке бөлүнгөн Всемирный банктын акчасына тендер өткөрүп, мына эртең ачылат. Бул эмеге дары дармек менен камсыздоо эч убакта коопсуздук болбосо болот. Мындайча айтканда, биз булардын баарын, дары дармек жетиштүү. Говорит ТВ агенттигинен: почему не положили на жесткий карантин всех, кто прибыл в страну из Давата, из Индии и Пакистана? Почему через 3 дня их отпустили домой на домашний карантин, как в случае в Караколе? Ну да, к сожалению, такое есть. Мы, да, значит, по приезду мы сразу их встречаем, и сортировка идет, потом ставится экспресс-диагностика. Экспресс-диагностика не каждый раз дает положительные результаты, поэтому мы их с учетом этого отправляли под домашний арест, вернее, домашний, это обсервация. Поэтому здесь домашней обсервации мы наблюдаем. Сейчас мы алгоритм поменяли. Всех мы сейчас, значит, обсервации организации, например, вот в гостинице, вернее, и в Гансе специально сделали. Их мы полностью, пока результат не будет выходить, мы домой отпускать не будем. BBC радиосунан Абдый Казиевден суроо. Азия мамлекеттеринин арасынан, кээ бир гана мамлекеттердин арасынан Кыргызстан дагы кирет экен. Ушул ооруга кооптолуу жарандарды обсервацияга жаткаруу. Ошол эле, мисалы, Европа мамлекеттеринде мындай практика колдонулбайт. Бул эмнеден эме өзгөчөлөнөт? Биздин эрежелер башкабы же болбосо Европаныкы башкачараак болобу? Жок, мындай бирдей баары өлкөлөргө мындай эреже жок. Ар бир өлкө өзүнүн ситуациясынан чыгышат. Мисалы, Европада ушундай обсервация болгон үчүн көрүп атасыңар да, бүгүн эпидемиологиялык кырдаал кандай болуп атат, канчалык өсүп атат, канчалык өлүмгө дуушар болуп атат. Биздин методубуз, мисалы, кытайларда, өз Кытай Республикасын көрдүңөр, кандай катуу тартип менен обсервацияга жаткырып, чыгарбастан, эч кимди сыртка чыгарбастан обсервация жаткандыгы үчүн булар тез аранын ичинде жеңишке жетишти. Ал эми европалар болсо чаржайып кое беришип, баардыгын көрдүңүздөр, эмне болуп атат азыр, алардын саны канча болуп атат, өлүмгө дуушар канча болуп атат. Ошондуктан биз ойлойбуз, биздин чаралар туура деп. НТС телеканалы, Нурзада Сыдыкбекова да бир жолу: Кыргызстанда, Казакстанда төрт кыргызстандык жарандан, жүк ташуучунун айдоочуларынан коронавирус табылган эле. Алардын абалы кандай? Чет өлкөдө жүрүп инфекция жуктурган жарандарыбыздын саны канчага жетти учурда? Бүгүнкү күндө ал бизде Казакстанда жанагы төрт жараныбыз, бул шоферлор, дальнобойщиктер. Алардын үчөө биздин жаран экен, бирөө Россиянын жараны экен. Үчөөнү алып келип, жугуштуу оорулар бөлүмүнө жаткырдык. Ал эми россиялык жаранды биз биздин өлкөнүн ичине киргизген жокпуз. Андан тышкары, ошолор менен төрт киши жанында жүргөн контактылар бар экен. Алардын баарын бүгүн обсервацияга Ысык Ата районуна алып келип жаткырдык. Ал эми дагы бир түрк жараны менен болгон эки контактныйдын фамилиясы бар, бирок адреси жок. Ошон үчүн бүгүн, азыркы күндө тийиштүү органдар менен ошол эки кишини, алардын бир контактта болгондо мындай эмеси жок, положительный результат жок, ошолорду издеп, дагы убагында бүгүнкү күндө муну менен атайын органдар иштеп жатышат. Ала Тоо 24 студиясынан Айжан Омолдошова: медиктерге көп жугуп жатканы баарыбызга азыр бүгүнкү күндө белгилүү болуп атат. Бул алардын коргоочу кийимдери сапатсыз деген сөзбү? Эмне себептен аларга жугузуп алышты алар? Эми муну биз атайын иликтешибиз керек да, эпидемиологиялык изилдөө жүргүзүш керек, булар эмне үчүн ушундай болду. Мындайча айтканда, башка врачтар деле ошондой тийиштүү средства, кийимдерди кийишти да. Андан кийин булар, может быть, анча мынча тиги, мындайча айтканда, правилаларды нарушать этсе керек, сактабаса керек. Ошондуктан ушул ооруга козгогучуна дуушар болгон да. Андан кийин мындай баарынын эле бирдей ушундай одеждалар, баарыбыз эле бирдей, баары эле кийип жүрөт. Андай сапат деген сапатына, мындайча айтканда, күнөөлөгөн болбойт деп ойлойм. Муну баардыгын атайын иликтеп туруп, анан кийин так айтабыз биз. Кактус Медианын дагы бир суроом: если ВОЗ и эпидемиологи говорят, что маски должны носить больные и они не спасают от коронавируса, то почему везде требуют носить маски? Эми маска бул чындык, маски — это для защиты, значит, чтобы каждый чихающий или кашляющий, чтобы в окружающую среду не выбрасывал различные возбудители, микроорганизмы. И поэтому сейчас рекомендуется маска носить. Маска действительно, это в основном рекомендуется носить больным или положительно реагирующим. Поэтому сейчас, чтобы обезопасить себя, каждый гражданин носит маски. Вопрос от 24 KG. Какую компенсацию будет выплачивать государство медикам, заразившимся коронавирусом? Данный вопрос мы вчера обсуждали у вице-премьер-министра с министром финансов. Сейчас разрабатывается, значит, положение, и мы думаем определять сумму комиссия. Комиссия будет определять сумму разовой компенсации, и в случае смерти это другая компенсация будет. Поэтому сейчас часть депутатов, которые инициировали законопроект о статусе врачей в чрезвычайных ситуациях, там четко будет определено размер, порядок и какова сумма будет. Это будет на уровне, ну, они сразу готовы принять в трех чтениях. Сейчас мы, врачи и эксперты, обсуждают данный вопрос. В ближайшее время вносим на рассмотрение Жогорку Кеңеш. Сейчас они инициировали, значит, спикеру и правительству. Сейчас совместно с депутатом работаем. Это будет как раз нужный, кстати, закон о статусе врача в чрезвычайных ситуациях. У нас до этого не было, было только у военнослужащих. Просто был в законе о статусе врача, статья 14, был отсылочный. Поэтому сейчас мы в рамках этого закона статуса врача более подробно описываем статус врача в чрезвычайных ситуациях и страховки. Кошумча эле ушундай эле ушуга толуктоо суроо экен Азаттыктан Бакыт Асанов. Ошол эле тез жардам кызматтарына, дагы башка медицина кызматкерлерине, ошол эле поликлиникада иштегендерге акы төлөнөбү же төлөнбөйбү? Ошону көп суроолор бизге дагы келип түшүп атат дейт. Айлык акылар иштебей калгандар үчүн, мисалы, баары штатный режимде төлөнүшөт, иштебесе дагы. Бүгүнкү күндө ошондой чечим кылынган. Ал эми кошумча акылар, мындайча айтканда, ким ошол очокто же болбосо ошол оорулар менен контактта болгон кишилердин списогун жетекчилер беришет, ошолорго гана кошумча айлык берилет. Вопрос еще раз от 24 KG. Сейчас все чаще предлагают приобрести противовирусные препараты, а также препараты для поднятия иммунитета как защиту от коронавируса. Насколько они эффективны? Также встречаются объявления, предложения приобрести тест-систему для определения коронавируса. Это пустышка? Я думаю, да, это пустышка. Это не каждому доступно, это, значит, тест-система от ПЦР и других. А вот лекарства я рекомендовал бы и просил бы всех на, значит, уговор или на разговор с этим фармкомпанией не идти, только получать зарегистрированные в нашей стране и разрешенные лекарства, которые будут, значит, вывешены в этом сайте Департамента лекарственного обеспечения, а то многие под этой эгидой просят, предлагают различные лекарства. Непроверенные лучше не употребляйте и не приобретайте. Как решается вопрос поставки лекарств для тех, у кого редкие заболевания? Да, данный вопрос мы на днях обсуждали представителям ВОЗа в Кыргызстане. Значит, это тяжелые больные, например, эпилептические и другие, у которых заканчивается лекарство. Мне выходили из, значит, хоспис детский, она тоже мне вопрос поставила. Мы сейчас вели разговор, мы собираем списки этих лиц, а также перечень лекарств, которые мы сейчас стараемся, чтобы их через международную организацию ООН, это ЮНИСЕФ, через них решаем. Еще в Российской Федерации одна есть компания, акционерное общество, они тоже, значит, мы с ним будем держать связь, через них постараемся решить данный вопрос. Какое количество анализов, находящихся в консервации, были взяты в Таласской области? Нет, в Таласской области еще случаев нет, но просто пока единственная область, в которой нет положительных результатов. Оттуда мы не брали, просто вот, некоторые были контактные, у них брали, сразу мы ставим. На консервацию мы не ставили. Политклиника медиадан суроо. Социалдык тармактарда Жогорку Кеңештин үч депутатынын коронавирус аныкталганы тууралуу маалымат тарады. Ушул чынбы? Жок, андай жок. Эч кандай Жогорку Кеңештин депутаттарынын арасында мындай козгогуч аныкталган жок. Мындай бизде маалымат жок. Азаттык радиосунан дагы бир суроо. Сиздер муфтият, Тышкы иштер министрлиги жана дин комиссиясы менен чогуу тактай алдыңыздарбы? Пакистан жана Индияда канча киши дааватта жүрөт ушул күндөрү? Алар келсе, кандай шартта кармалат? Алардын санын такташ өтө кыйын экен. Пока азыр муфтият менен иштеп атабыз. Алар менен бергенден кийин кандай киши болсо дагы, биз алар келери менен обязательно обсервацияга жаткырабыз. Самолеттон келсе да, башка эле менен обсервациядан жаткырып, баягы срогун кармап, анан анализ отрицательный болсо, ошондо гана чыгарабыз. Каза болгон адам, Супер KG порталынан суроо. Каза болгон адамдардын бири инфарктка кабылды деп айтылды эле. Вирус тууралуу коомчулукта дүрбөлөң болуп жаткандыктан, ооруга чалдыккан адам оорусун укканда оор кабыл алышы мүмкүн. Алар менен психологдор да иштеши керек эмеспи? Андай бар, мисалы, көптөр, мисалы, азыр психологдор иштеши керек. Себеби ар бир киши эле өзүндө козгогуч бар экенин билгенде, чындыгында өтө кооптуу болот өзүнүн семьясында дагы, айлана чөйрөсүндө дагы. Аларга кишилер келбестен, мындайча айтканда, сүйлөшпөстөн, дискриминация болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан, мисалы, жанагы кайтыш болгондордун бирөөсү гана 44 жашта, башкасы 69, 71, 80деги жаштагы кишилер болуп атат да. Алардын хронический сопутствующий оорулары болгондуктан, ушундай ооруга дуушар болуп, өлүмгө дуушар болуп калышты. Ал эми булардын болсо, мындайча айтканда, психологдор менен биз азыр ушулар менен, ар бири менен, мындайча айтканда, жумуш алып барышыбыз керек өздөрүн. Ушуга окшош эле дагы бир суроо экен. Вы занимаетесь параллельно реформами здравоохранения, в частности психическое здоровье, так как в последнее время наблюдается такое редкое явление, как психические заболевания? В настоящее время мы все силы, средства брошены на борьбу с коронавирусом. Мы, наверное, когда все утрясется, все успокоится, потом мы займемся. Но, значит, соответствующие органы, вернее, республиканское учреждение, они будут заниматься, сейчас мы поручили, они готовятся, ну, разрабатывают концепции. Урматтуу радио угармандар, телекөрүүчүлөр жана биздин кесиптештер, биздин басма сөз жыйынынын бүткөнүнө дагы 7 мүнөт калды. Анан акыркы суроолорго бергенге үлгүрөлүк. Супер KGден суроо. Өкмөт Кытайдан коронавирус боюнча медициналык эксперттерди жөнөтүүнү өтүндү эле. Буга кандай жооп болду? Мындай өтүнүчтү мен билбейт экенмин андайдын, ошондуктан мен кандай жооп экенин айта албайм. Тактап туруп, анан беребиз. Тактап туруп, анан беребиз. Спутник Кыргызстандан суроо. Достаточно ли у нас ПЦР тестов на текущий момент? Сколько нам еще нужно, по вашим прогнозам, поставить такие тесты? Откуда их могут завести? В настоящее время у нас достаточно. На сегодняшний день у нас тест-системы хватает на 23,5 тысячи анализов. Мы еще на этой неделе ожидаем поступления 35 тысяч тест-систем из Турции на 350 тысяч долларов, оплаченные Исламским банком развития. Турция доставляет нам 35 тысяч тест-систем. То есть пока хватает нам. Биринчи радиодон суроо. В США был случай, когда коронавирусом заболели животные, в частности в зоопарке. В этом направлении ведется работа? Возможно ли через животных заразиться или передаваться инфекция, вирус? Ну, я не знаю, сейчас вот у нас в штабе участвует Государственная инспекция ветеринарии, они тоже соответствующую, видимо, работу проводят среди, значит, по своей деятельности услуг лет. А вот именно среди животных я не знаю, сегодняшний день не могу что-то сказать. Тоже такой же вопрос, похожий. В Голландии провели исследование сточных вод, обнаружили чьи COVID-19. Таким образом, они применяют механизм раннего предупреждения заражения. Вы какие меры предпринимаете и что думаете по этому поводу? Ну, вообще-то все вот эти инфекционные больницы, которые находятся больные, сточную воду перед спуском общей канализации, она должна обеззараживаться. Специально должен, значит, резервуар, где, значит, обеззараживается хлоросодержащим препаратом, а после того, особенно в лабораториях, особенно, которые вирусологически делает, обязательно надо перед спуском в общий канализационный сеть должны обрабатываться и дезинфицироваться. Вопрос от Айдаи Чоробаевой. По какому принципу осуществляется распределение СИЗ из гуманитарной помощи и резервов? Предусмотрены ли выделение СИЗ семейным врачам, которые наблюдают контактные лица, находящиеся дома? И если да, то что нужно сделать, чтобы получить СИЗ? Если нет, то почему? Можете ли гарантировать, что гумпомощь в виде СИЗ и медпрепаратов не продается нелегальными путями частными лицами? Понимаете, в первую очередь мы должны обеспечить средствами индивидуальной защиты тех врачей, которые непосредственно по долгу службы встречаются в очаге, также вот контактах, обсервации, эпидемиологи, дезинфектологи, те, которые забирают пробу на анализы, их мы обязательно обеспечиваем. В сегодняшний день проблем, я думаю, нет. Если надо, обращайтесь в департамент, мы сейчас в достаточном количестве закупили, в достаточном количестве гуманитарной помощи поступило. Мы в первую очередь обеспечим медиков, которые непосредственно лечат, диагностируют, значит, расследуют и забирают материалы. А вот насчет продажи, понимаете, в чем дело? Здесь вот на днях был факт, что якобы третья детская больница маски продается по, значит, медицинским работникам, значит, старшей медсестрой. Данный факт передан следующим органам. Они сейчас проводят расследование. В случае подтверждения будем меры принимать жесткие. И поэтому мы привлекаться к ответственности в соответствии с законодательством. Так, продажи со стороны медицинских работников не должно быть. Это все бесплатно, и за государство брало на себя. И мы соответствующие деньги, выделено 30 миллионов на это средства правительством, мы закупили, мы сейчас обеспечиваем. Вот на днях, сегодня, вчера я только говорил, все северные области могут приехать, забрать, уже забирают дополнительно еще мы костюмы многоразовые первого, второго типа, всеми, значит, комплекта мы сейчас обеспечиваем в полном объеме. Можете ли сказать, какое состояние заразившихся медиков? Состояние удовлетворительное. Ни у кого клиники нету. Клинических проявлений нету. Тут положительный только результат. Еще последний вопрос. Все-таки много разговоров, что зимой многие очень сильно болели, как никогда ранее. Минздрав категорически опровергает, что это может быть коронавирус. В мире разрабатывается диагностика, чтобы определить, были ли коронавирус у тех, кто не попал в статистику коронавируса, но что-то у нас делается. Есть ли у медиков подозрение, что в Кыргызстане коронавирус завезли раньше, и по каким критериям вы можете это опровергнуть? Ну, мы ежегодно перед сезоном проводим соответствующие мероприятия. Нам Всемирная организация здравоохранения дает прогноз, что в этом году ожидается такой тип гриппа. Тип А, значит, группа, значит, какой H1N1 или H3N1 или группа Б. Соответствующие, они вырабатывают вакцины с содержанием этих препаратов, мы проводим исследования. Но именно коронавируса мы в этом году, она же начался в конце января. Поэтому, ну, конце декабря, январь месяц, это в Китае. Поэтому в наш вот этот ноябрьский, декабрьский мероприятиях мы проводили от обычного гриппа. Соответственно, покупали, значит, вакцины, вакцинировали группы риска всех. Поэтому сейчас сказать, что коронавирус, тогда у нас была даже тест-системы не было, чтобы обследовать. Обычный грипп мы исследуем, проводим и циркулируем именно какая вид, тип вируса циркулируется в нашей стране. Чоң рахмат.